Бисмиллахи рахмани рахим. Хамидан ва мусаллиян ва ба'ду. Аллах Таала Курани Каримдин ар бир сүрөсүнө, ар бир аятына, жада калса ар бир тыбышына өзгөчө сырларды жашырган. Бүгүнкү сабакта биз Кадыр сүрөсүндө жашырылган сырлардын кээ бирлери менен таанышабыз. Кадыр сүрөсүндө Курани Каримдин 30 парадан, 114 сүрөдөн, ошондой эле сүрөнүн аты Кадыр болгондой, Кадыр кечеси Рамазан айынын 27-түнү болооруна ишараттар бар. Кадыр сүрөсү 30 сөздөн жана 114 тыбыштан турат. 30 сөздөн турганы Курани Каримдин 30 парасына, ал эми 114 тыбыштан турганы Курани Каримдин 114 сүрөдөн турганына далалат кылат. Хадистерде көпчүлүк учурда Кадыр түнү Рамазан айынын 27-түнү болоору айтылган. Буга Кадыр сүрөсүндө үч ишарат бар. Биринчи ишарат: Кадыр сүрөсүндө ал Кадыр сөзү 30 сөздүн ичинен бешинчи, 10-унчу жана 12-нчи сөздөрдө келген. Эми ушул үч санды бири бирине кошсок, 27 болот. Бул Кадыр кечеси Рамазан айынын 27-түнү болооруна ишарат. Экинчи ишарат: Лайлатул Кадыр сөзү тогуз тыбыштан турат жана ал Кадыр сүрөсүндө үч жолу келген. Бисмиллахи рахмани рахим. Инна анзалнаху фи лайлатил кадр. وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر. Ал эми тогузду үчкө көбөйтсөк, жыйынтыгы 27 болот. Мындан дагы Кадыр кечеси Рамазан айынын 27-түнү болоору маалым болду. Үчүнчү ишарат: Кадыр сүрөсүнүн 27-сөзү хия сөзү. Мунун мааниси ал, тактап айтканда, ал Кадыр түн. Саламун хия хатта матлаил фажр. Алла Таала аяттын мазмунунда айтат: ал Кадыр түнү баардык адамдарга таң атканга чейин тынчтык, амандык болот. Демек, мындан хия сөзүнүн мааниси Кадыр түн экени билинди. Бул дагы Кадыр кечеси Рамазан айынын 27-түнү болооруна далалат кылып турат. Жана дагы Кадыр сүрөсүнүн беш аяттан турганы Рамазан айынын акыркы 10 күндүгүнүн так күндөрүнө ишарат. Ал так күндөр бешөө: Рамазандын 21-и, 23-ү, 25-и, 27-си жана 29-у. Бул тууралуу Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисте Кадыр түнүн Рамазан айынын акыркы 10 күндүгүнүн так күндөрүнөн издегиле деген. Жогоруда айтылган ишараттар Хашияту Сови алал Жалалайн деген китептен алынды. Аллах Таала Курани Каримдеги көптөгөн сырлардан бизге дагы, сиздерге дагы түшүнүүгө жардам берсин.